Дагы бир жолу кутмандаңыздар менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, экранга жакын келиңиздер. Таңкы мейман түрмөгү башталды. Биз бул түрмөктүн алкагында үркүндүн 100 жылдыгына карата жазылган иш-чаралар жана ошондой эле жарык көргөн басылмалар туурасында кеп кылмакчыбыз. Анда конокторубуз менен тааныштыра кетсек, белгилүү жазуучу Бактыбек Максутов жана коомдук ишмер Бейшенбек Абдыразаков агалар бизде конокто. Кутмандаңыздар менен кош келишиңиздер. Анда Бейшенбек ага, сөздү сиз баштап берсеңиз, кандай иш чаралар туурасында, андан кийин анан басылмаларга кепти сатсак. Эми өзүңүздөр билгендей, Алмашар Ченч президентибиз указ чыгарган, ошол ата бейитке жер бөлүп берген, акча бөлүп берген, азыр эстелик салынып атат. Кудай буйруса бир мамлекеттик деңгээлде иш чаралар, биз акыкмакчы экөөбүз тең ошол жакта мүчөбүз ошо комиссияда. Быйыл жакшы иш чаралар жүрүп атат. Ошол эстелик салуу болот, жана өзүңүздөр билгендей эл аралык деңгээлде илимий конференциялар Ысык-Көлдө болуп атат. Өтө жакында Жети областынын жаштары барып Ысык-Көлдөн жөө жүрүш барып келди. Ошол 5-августта биз болсо ошол 10 жылдан бери боом капчык айында куран окуп жүрөбүз. Эстелик салгандан бери ошол жака быйыл дагы ошол куран окутмай болот, биздин улуттук китепканада иш чаралар болот. Дагы 91-жылы жөө баскан Ашар КДК Асабанын балдары быйыл болсо машинада жүрүш болуп атат. Асыл баштан баштап ошо Бишкек, Токмок, анан кийин Боомго куран окту, андан ары Көлгө, Нарынга чейин автобуна жүрүш болуп атат да. Ушундай коомчулук тараптан ушундай чоң иш чаралар болуп жатат. Эстелик деп калдыңыз, эми ошол жакта жүргөнүңүзгө байланыштуу таңдоо кандай болду? Кандай таңдадыңыздар? Скульпторлор деги эле сүрөтчүлөрдү, анткени бул акылдатып мамиле жасаш керек, анткени бул биздин тарых да, туурабы? Аны кайра оңдоп түзөөгө болбосо керек. Өкмөттүн токтому менен ал жакта комиссия түзүлгөн, максимум экөөбүз тең ошол жактабыз, 21 киши, 2-3 башында чоң эстеликтерди жанагы түштүк дарбаза барго ошол жерге мемориалдык комплекс дегенбиз. Кийин анан ал жер болбой калып ата бейиттен жер берилип калды дагы, ал жака кайра конкурс даярдап анан 3 чоң эстеликтин ичинен ошо бирөөнү таңдадык да. Бирөөнү таңдадык ошол бүгүндүн 100 жылдыгына чоң жакшы музей менен эстелик астында болсо, баягы ыйлап жаткан эненин эне болсо эле чекченде бир вариантын карадык, жоолук менен деп карадык. Ошо аягында анан кыргыздын улуттук каада салты менен болсун деп анан ошо эле чекчен энеге токтодук да. Кандай күндө да эле чек башынан түшкөн эмес, эле чек да баягы чоң символ катары берилген турат. Эле чек кийип алып ошо балдарына таазим кылып чөгүлүп отуруп ыйлап аткандагы эмеси да, ар жагында болсо чоң музей болот, астында балбалдын үстүндө болсо баягы арка тиги боз үйдүн эмесиндей да, анын ичинде ошол жана үзөңгүлөр менен турган бар болчу да. Бул үзөңгүнү койгон архитекторлор айтып атышат, эми бул баягы көчмөндөрдүн белгиси үзөңгүлөр, канча киши өлсө ошончо үзөңгү дегендей, анан деги шамал болгондо үзөңгү шалгарап турат дегендей, ушундай бизге ушундай маалымат беришти да. Алардын ою ошондой экен, анын үстүндө түндүк турат да. Ушундай анын негизи ушундай иштер болуп атат, бирок коомчулдук дагы жөн жаткан жок. Бул жерден Кыргызстан боюнча бир эле айыл десек болот, Асыл Баш айылында ошол Памирбек байкебизди уюштуруп жүрөт. Алар дагы элдин атынан эстелик салып атышат ошол жака. Ошол 200 бирдеме киши каза болуптур, фамилияларын жазып эстелигин салып ошол Асыл Баштан ошол 5-инде ошол жактан баштайлы деп атат да. Бирок негизи бул жакшы самалык, бул өрнөк болуш керек башка айылдарга. Негизинен ар бир айылда эстелик салыныш керек да. Мына биз Улуу Атан менен кеңдик согуштарга качкандарга эстелик бар, Афганистанга качкандарга эстелик бар да. Ошонун жанына эле ушул үркүндө качкандарга ар бир айылга эстелик салып койсок жакшы болот эле да. Бизде ой тилек максат бар эле ушул 100 жылдыкта 100 эстелик салалы деп. 100 эстелик эмес, 1 эле эстелик болуп калды, эми кудай буйрса дагы улантабыз деген ойлор бар. Кудай буйрса. Анда сөздү басылмалар туурасында кепти уланта берсек, Бактыбек агай, кыргыз тилинде, орус тилинде, түрк тилинде сиздин басылмаларыңыз, китептериңиз чыкты. Ушул басылмалар туурасында айтсаңыз, негизинде баягы үркүндүн маани маңызын өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бекеринен президентибиз 1 эмес 2 жылы жарлык чыгарды. Эми ошол жарлыкты колдоо, ошону кубаттоо, аны даңазалоо биздин милдетибиз. Анан үркүн үркүндү баары ооз эки эле сүйлөй берген менен эчтеке чыкпайт. Ар бир кыргыз эли ошо үркүнгө өзүбүздүн салымыбызды кошубуз керек да. Анан мен ошо 25 жылдан бери үркүндү изилдеп келатам. Ошонун натыйжасы Мауреке улуу көтөрүлүш деген публистикалык китепти чыгардым. Бул көптөгөн материалды окууга туура келди, жүздөгөн архивдик материалды окууга туура келди. Анан эң негизгиси
ошол үкүмгө катышкан адамдардын эскерүүлөрү, докладтары ошолордун баары менен таанышууга туура келди. Алардын ичинде мисалы үчүн ошо 33-35 жылдарда кыргыз обкомунун экинчи секретари болуп иштеген Баялы Исакеев, ошо 33-35 жылдарда совнаркомунун төрагасы болуп иштеген Жусуп Абдрахманов, профессор Хусейн Карасаев, дагы дагы ошого окшогон адамдардын алар өздөрү да катышкан ошо эмеге. Үркүн катышып келген, анан кийин ошо 31 жылдарда чоң докладтар менен чыгып сүйлөшкөндө ошолордун эмгектери менен таанышууга туура келди. Анан ошонун натыйжасында Боорбек Улуу Көтөрүш деген публицистикалык китепти чыгарган элем. Ал эми быйыл болсо ошол Боорбек эми публицистикалык болгон менен бул окумуштууларга анан окурмандарга тиешелүүчү. Анан бирок Боорбек жалпы кыргыз элинин кийинки муундары 70-80 ылдыйкылар үркүн жөнүндө көп жакшы билбейт. Ошон үчүн ошолорго жетиштүү болушун, ошолор кичинекей үркүндү билип калсын, түшүнүп калсын, эмне максат менен чыккан, анын жүрүшү кандай болгон, үркүндүн жыйынтыгы кандай болгон, ошолорду жакшыраак билип калсын деп алда Кызыл Кыргын Кандуу Кармаш деген роман жазган да. Анан эми андан кийин орус тилинде да чыкты. Великое восстание деп туруп май айында ушул жылдын Кызыл Кыргын Кандуу Кармаш романым Турцияда чыкты. Түрк тилинде ошого чыгарышкан экен, барып келдим май айында. Анан эми бул китептерди чыгарган себебим баягыраки эски жараны козгоп эле, эски жараны тырмап эле баягыраки келгиндер менен кайрадан кармашпай, кундуулашып калалы деген максат эмес. Бул кийинки муундар ошо үркүн жөнүндө билип калса экен, түшүнүп калса экен, ата бабаларыбыздын эрдиктерин, кыргыз элин кандай коргоду, кыргыз жерин кандай коргоду, ошолорун билип калса экен, анан бир мекенчилдик бир сезим ойгонуп калса экен, анан мындан ары мындай кайгылуу кандуу окуяга мындай туруштук берип, мындай каршы туруп, мындай окуянын экинчисин кайталанбасына мындай кам көрүп калсын деген максат менен чыгарган элем да. Анан бул китептер азыр Кыргызстандын баардык почта бөлүмдөрүнө жибердим, ошол жактан тапса болот. Деги эле бүгүнкү күнү дал ушул үркүнгө, улуттук боштондук көтөрүлүшүнө татыктуу баа берилип жатабы тарыхый жактан алганда? Эми биз негизи 100 жылдан бери жакшы иш алып барбай койгонбуз да. Анан 100 жылдан бери ата бабасынын сөөгү тоодо жатты. Кардын астында, жамгырдын астында, күндүн астында 100 жыл жатты да. Бир өзү басып барып койгон жокпуз да. Анан кийин ошол сөөктөрдү топоздор жеди да. Топоздор ал фосфор экен да, фосфор, кальций, сөөк, витамин экен да. Топоздор жеди да. А топоздорду биз жедик да. Мындайча айтканда өз ата бабасынын эмесин өзүбүз жедик да. Каннибал деп коет го, ошондой болду. Ушундай маңкурчулукка чейин бардык да. Мына өз убагында президентибиз указ чыгарып, мына акчасын бөлүп берип, эстелик салып берип, башын берели деп атабыз өз убагыбызда. Эсибизге келдик да. Сөзүңүздү бөлө турайын, шекериңиз аузуңузда, азыр бир аз дайын уланталы, азыр жарнамалык бөлүктү көрүп алалы. Мен бардык күчүмдү жумшайм жана менин дезодорантыман да ошол нерсени күтөм. Жаңы Far Dry Protect кирездей назиктик, бүткүл күн бою моменталдуу кургактык сезими. Бул себептен мен ар бир чурдан бардык 100% рахат алам. Жаңы Far Dry Protect. Far. Фантастикалык рахат ал. Чин семечкасы менен эс алгын. Көрсөтүүбүздө анда жанагы маегибиз менен эле уланта берели, анда Бейшенбек ага кечирим сурайм, уланта берсеңиз болот сөзүңүздү. Ошол 100 жыл бою бирөөбүз басып барып койгон жокпуз, атабыздын сөөгүн көмгөн жокпуз. Негизи кыргызда деген илгери эле салт бар да, бир киши өлүп калса атасы баласы атасын көмбөй койсо баласы начар чыгып калды деп коет да. Бизде да ошондой болду. Кыргызда деген даже ит өлсө дагы ооруна сары май салып туруп көмүп коет да кыргыздын. Ушундай салттары бар да. А биз өз атабызды көмбөй койгонбуз да 100 жылдан бери. Ошол 100 жылдан бери анан мына монтип маңкурт болуп жүрөбүз да. Чыңгыз Айтматов бекер жазган эмес жанагы кинону маңкурчулук жөнүндө. Биз ошон үчүн анын үстүндө мына карасаңыздар 25 жылдан бери 2 жолу революция кубалашып эле келатабыз. Анан кийин бизде 1 миллионго жакын элибиз чет өлкөдө нан издеп кетти да. Бул дагы бизге бир белги да. Ошон үчүн быйыл ошол сөөгүн берип, куран окутуп, эстелик салып, ашын берип каргыштан арылышыбыз керек да. 100 жылдык ата бабасынын асыбызда карызыбыз бар. Биздин
парызыбыз бар. Ошону аткарышыбыз керек да, эл менен бирдиге мына президентибиз указ кол койду, акча бөлүп берди, эстелигин салып атат. Эми муну бүт элибиз колдон буттан алып колдоп кетишибиз керек да. Ошол эле өкмөт мүчөлөрү дагы бир айлыгын берсе, 120 депутат берсе, мына 100-200 жакын партия бар Кыргызстанда. Ошол 200 партия бирден үй куруучу партиясынан үлгү алып туруп, дагы бирден эстелик салса 200 эстелик болмок да. Мунун бардыгы жанагы улуу жибек жолуна салып койсок, бул келечекте тарыхта керек болот да. Тарыхта керек болот. Анан туристтерге да керек болот. Ушундай чоң бир иш чараларды жасап, атабанасындагы биз өзүбүздүн ушу 100 жылдан бери кетирген катабызды жоюп жок кылышыбыз керек да. Коомчулуктар кандай кептер айтылып келет да, муну баягы өтө жайылтпаш керек, өтө алып чыкпаш керек, баягы алакаларды бузуп алабыз деген. Сиздин оюңузча кандай дегиле? Мамилелерге терс таасирин берет дегенчи. Саясатчылар айтып атат, мамиле бузулат Россия менен. Эми мындай дүйнөлүк тарыхты алсак, мындай согуштар көп да. Александр Македонский да алалы, Чыңгыз хан да алалы, Темирлан да алалы, Наполеон да алалы, Сталин да алалы кийинки эле. Канча киши кырылган. Бирок тарых турмуш өтө берет, алдыны көздөй кете бериш керек, ынтымак иримдүү болуш керек. А биз бул Россия менен болгон мамилени мен минтип айтат элем, мына мисалы үчүн 2005 жылдагы революция, бизде Кыргызстандагы революция дейлик, Жалал абаддан башталган, туурабы? 2010 жылдагы революция Таластан башталган. Ал эми 1917 жылдагы Ленин жазган Улуу Октябрь революциясы 16 жылы Кыргызстанда башталган да. Ошон үчүн орустар бизге рахмат айтыш керек. Орустардын революциясын 17 жылда кыргыздар баштап берген да. Ошол революция 100 жылдан бери токтобой, азыр дүйнө жүзүнөн бери революция болуп келатат. Сирия, Ливияга чейин жетти да. Ошол багыт менен кетишибиз керек да. Жакшы агай, мынакей бул өзүңүздүн китеби жөнүндө айта кетсеңиз, ушул түрк эли атайын демекчи болуп түрк тилине которуп жакшы сизге бир колдоо көрсөткөн экен, айтсаңыз деги эле ушул түрк элдеринин үркүнгө болгон мамилеси, жолугушууларда эмнелер айтылды? Эми бул 1916 жылдагы бул улуу көтөрүлүш үркүн болсо жеке кыргыз элинин кайгысы эмес, бул түрк дүйнөсүндөгү элдердин кайгысы болуп эсептелет. Ошон үчүн түрк туугандардын бул темага кызыгып атканы бекер эмес да. Биринчиден, экинчиден, ошо үркүн убагында 5 түрк катышып калган бул үркүн убагында. Ошолор баягыраки жазалачуу отрядтар баягыраки болгон куралдын күчү менен кууп баягыраки качкындарды ошо белден атып кырып жоюп келатканда, ошол 5 түрктүн жардамы тийип бир топ адамдар ошо сакталып калганда, мына ушул маселе боюнча дагы алар кызыгып атышат да. Анан андан сырткары бул менимче алардын эметип аткан сөө жеке түрк тилинде эмес, келечекте муну түрк дүйнөсүндө түрк элдердин тилине которотпош керек. Ошол эле мезгилде дүйнөнүн элдерине которушу мүмкүн да. Ошондо биздин 1916 жылдагы улуу үркүн бүтүн дүйнөнүн элине таанылып калышы мүмкүн. Убакыт да чектөөлүү болуп жатат. Эми маегибизди жыйынтыктап сөзүңүздүн кортунду жерин айтып койсоңуз. Эми эң тарыхтан астында жооп бере турган убакыт келди да. 100 жыл бир кылым өттү да. Бир кылымда атабасынын астыбызда чоң биздин кемчилигибиз, күнөөбүз бар, каргыш бар. Ошону алалык, куран окуталык, эстелигин коелук, аш берелик дагы, атабанын карызынан кутулалы деген ой тилек бар. Эми бул жерде эң чоң негизги нерсе айтып кете турган нерсе ушул үркүндө улуттук көтөрүлүштө каза болгон ата бабалардын саны да. Арбак ыраазы болгон боюнча түрү жарыбайт дейт. Ошо арбагыбызды 100 жылдан бери ыраазы кылып албай жүрөбүз, түрүлөр жарыбай атабыз да. Ошон үчүн эми бул изилдеп көрсөк, бизде жазуучулар жазган экен, тарыхчылар жазган экен убагында, мисалы үчүн канча киши каза болгон дегенде ар кандай маалыматтар бар экен да. Бирөөдө 35 миң деп жүрөт, бирөөндө 146 миң деп жүрөт, эң көп эле жанагы Рыскуловдукунда 214 миң деп жүрөт, Конгрантта 96 миң деп жүрөт да. Анан мен дагы изилдеп көрсөм 1913 жылы эл катты болуптур да, Түркистан боюнча. Ошондо 9,5 миллион жашачу экен Түркистанда, ошон ичинен 1,222 миллион кыргыз экен да. Ал эми 1924 жылы үркүндөн кийин эл каттоодо кыргыздын саны 800 миң калган да. Ошондо айырмасы 422 миң киши каза болгон да. Дагы жакшы, буга чейин жаап жашырып келгенбиз, президентибиз жаап жашырбай эле указда 40% киши каза болгон деп турат. Ошон үчүн биз ушун бул эми биринчи кадам, эстелик салуу, указ чыгаруу мына 100 жылда биринчи жолу чыкты. Эми муну алдыны көздөй алып кетишибиз керек. Эгерде үркүн болбогондо кыргыздар 100 жылда 100 миллион болбосок дагы бир 10 миллион эл болмокпуз да. Ошон үчүн муну
Кыргыздын тарыхында чоң кара так менен калган бул жанагыл Кытай менен кыргыз чабышканда чоң казаттан. Ошондой маани беришибиз керек да. Бул керек болсо улуу атам экенин согушта да мынча киши өлгөн эмес да. Эң чоң кыргыздын тарыхында ушу өркүндө эмне ушул жерде болгон. Кыргыздын жеринде болгон согуш. Акыркы согушта эле мындан кенем кан төгүлбөсүн, элибизде ынтымак тынчтык болуп, мамлекетибиз өзгөнүп, күчтүү мамлекеттерден болсун дечимин. Бул сабак болуш керек да. Жаштарга дагы жанагы улуттук патриоттук сезимде өз үчүн жаштар сабак алыш керек. Төбөлдөргө дагы сабак болуш керек. Бул үркүн эмне үчүн келип чыккан? Үркүн эмес, кийинки деле биздеги 2005-2010 революциясы бир гана сөз кыскартып айтканда адилетсиздиктен келип чыккан да. Үркүндө да ошондой болгон. Орустар жердин баарын базып алышып, өздөрү 30 гектар, 50 гектардан алып кыргызга 3 сотуктан берип койгондо, анан согуш калган ушундай себептер көп болгон да. Ошон үчүн адилеттүүлүк болуп, кыргыз эли өнүккөн күчтүү мамлекеттерден болуп. Эгемендүүлүктү утурлай, Медин Учукеевдин үркүн тасмасындагы тарыхый тасмасында жакында жарык көрөткөн, ал тасмадан да айтылбаган, көрсөтүлбөгөн нерселерди көрөрүбүз деген үмүттөбүз. Сиздерге болсо ишиңиздер ийгилик каалайлы. Рахмат.